Ассалому алейкум, урматтуу Күн желеси каналынын көрүүчүлөрү, кымбаттуу мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бул чыгарылышта биз сиздерге могу козу кочкор сатылат, мына ушуларды чагылдырабыз. Анда эмесе назар салыңыздар, бул жерде бир канча кой жана козулар, кочкорлор сатылат. Мыналар козу кочкор, эки тиш болоюн деп калган, 10 айлык. Мына ушул эки кызыл кочкор. Булар азыр мына оң жактагысына 25 000, сол жактагы чоңуна 35 000 сурап атыптыр. Мына ушул Чүйдүн кызыл кочкорлору жана Чүйдүн гисары же болбосо арашан деп койсо болот. Мына ушундай, туугандар, мына ушул экөө сатылат экен. Мен азыр бир айландырып көрсөтөм, карап туруңуздар. Кулактарын, баштарын карап алыңыздар. Мына ушул козулар, туугандар, козу кочкорлор. Экран астындагы номерлерге чалып, баарлашып көрсөңүздөр болот. Жанында кара жөнөкөй койлор бар, буларды 14 000 сомдон сурап атыптыр. Биз интерес кылып эле айтып койдук буларды. Жанында кара койлор. Мына ушундай, туугандар. Бул сарайда ушу баардык койлор сатылып атат азыр. Мына бул жакта болсо козулуу койлор бар, жети козу, жети кой. Мына ушулар сатылат, көрдүңүздөрбү? Мына козулар эркек ургач аралаш, кызыл койлор, кара койлор. Туугандар, экран астындагы номерлерге чалыңыздар, баарлашыңыздар. Бери кара бассынчы, мынтип караңыздар азыр. Мына койлорду көрдүңүздөрбү? Узун узун койлор. Азыр жүндөрү кыркылганыга балким бойлору кичирээк көрүнүшү мүмкүн жаз келди. Бул козулар дагы 2-3 айлык козулар. Мына ушундай, туугандар, жети козу, жети кой. Буларды круговой 30 000 сомдон сурап атыптыр козусу менен кошо, туугандар. Мына ушундай. Мен бул жакты дагы бир көрсөтүп коеюн. Мына ушул козу кочкорлор дагы, караңыздар, 10 айлыктар, экөөсүн тең. Анда эмесе экран астындагы номерлерге чалыңыздар, баарлашып көрүңүздөр. Саламатта калыңыздар.